Ошто атасы 14 жаштагы өз кызын зордуктап жатканда кичи кызы көрүп калган. Ошто 39 жаштагы жаран 2007-жылы туулган 14 жаштагы өз кызын эркине каршы зордуктап жатканда кичүү кызы көрүп калган. Бул тууралуу Ош шаардык Ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, шектүү кызын алгачкы ирет 12 жашында аялы Россияда жүргөндө 2019-жылдын июнь айында зордуктаган. Ошол күндөн 2021-жылдын ноябрь айына чейин үзгүлтүксүз зордуктап келген. Бирок аялы кайтып келгенден кийин дагы зордуктоону токтоткон эмес. Акыркы ирет 28-ноябрда зордуктап жатканда үйдөгү экинчи кызы көрүп калган. Кыздар атасы менен апасы ажырашып кетишпесин деп милицияга кабар берүүдөн коркушкан. Ош шаардык Ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматы өзүнүн 14 жашар кызын 2 жылдан бери зордуктоого шектүү катары 1982-жылы туулган жаранды убактылуу кармоочу жайга киргизди. Ош шаардык Ички иштер башкармалыгынын жашы жете электер менен иштөө инспекциясынын кызматкери Ош шаарына караштуу айылдардын биринин 2007-жылы туулган кыздын акыркы күндөрү өтө эле психологиялык жактан жабыркап жүргөндүгүн байкап, аны менен мектепте маектешүүгө аракет жасаган. Алгачкы маектешүүгө жасаган аракеттер жыйынтыксыз болгон. Кыз инспектор менен маектешүүдөн баш тарткан. Бирок милиция кызматкеринин бир нече аракетинин натыйжасында кыз атасы тарабынан бир нече жолу зордукталып, психологиялык өзүнүн оор абалда жүргөндүгүн титиреп, ыйлап жатып айтып берген. Жашы жете электер менен иштөө инспекциясынын кызматкери токтоосуз Ош шаардык Ички иштер башкармалыгынын жетекчилигине рапорт менен кайрылып, жабырлануучу кыз, атасы жана башка үй бүлө мүчөлөрү милицияга алынып келинген. Кечээ 10-декабрда жабырлануучу кыздын 1982-жылы туулган атасы жашы жете элек кызды зордуктоого шектүү катары Ош шаардык Ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 154-беренеси менен кылмыш иши козголуп, тиешелүү тергөө иштери жүрүп жатат. Жемкорлуктун алдын алуу үчүн саясий, мамлекеттик жана муниципалдык кызмат орундарын ээлеген адамдардын, алардын жакын туугандарынын кирешелери, чыгашалары жана мүлктөрү ачык жарыяланууга тийиш. Салык кызматы 2019-2020жылдагы декларацияны жарыялап, өлкөдөгү эң бай эл өкүлдөрү ким экендиги белгилүү болду. Алардын бирөөсүнүн эле жылдык кирешеси 10 миллион сомдон ашат. Рейтинг боюнча Азамат Арапбаев депутаттардын эң байы аталды. Ал өткөн жылы 54,4 миллион сом киреше чогулткан. Экинчи орунда экс премьер министр Данияр Үсөновдун мурдагы жубайы Динара Исаева турат. Ал 28,8 миллион сом тапкан. Үчүнчү сапка илинген Исхак Пирматовдун жылдык кирешеси 16,8 миллион сомду түзөт. Ал эми Салайдин Айдаров 16 миллион сомго чукул каражаты менен төртүнчү орунду ээледи. Бешинчи орунда турган Орозбек Алыбаевдин былтыр 12,5 миллион сом иштеп тапканы белгилүү болду. Иса Өмүркуловдун кирешеси дагы 12,5 миллион сомго чукулдап, алтынчы орунга чыкты. Мындан башка депутаттардын бир жылдык иштеп тапкан акчасы 10 миллион сомго жеткен эмес. Декларацияга ылайык, Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов баштаган 14 депутаттын айлыктан башка кирешеси жок. Айлыктан башка кирешеси жок, өзүнүн жана жакындарынын мүлкү түгүл үйү да жок эл өкүлдөрү. Депутаттардын жылдык кирешеси: вице спикер Аида Касымалиева — 673 431 сом, Руслан Чойбеков — 373 024 сом, Муктарбек Айнакулов — 665 147 сом, Евгения Строкова — 654 284 сом, Адыл Жунусов — 676 671 сом, Аида Исмаилова — 680 144 сом, Нодурбек Каримов — 701 793 сом, Дүйшөн Төрөкулов — 716 260 сом, Эльвира Сурабалдиева — 723 131 сом, Асель Кодуранова — 945 363 сом, Наталья Никитенко — 822 355 сом, Мирлан Жээнчороев — 1 167 000 сом. Зарылбек Рысалиев 850 796 сом, жакын туугандарыныкы 210 000 сом. Айбек Алтынбеков 672 992 сом жана 7,5 гектар жери бар. Жол тандабастан түшпөгөн эл өкүлдөрүнүн унаасы түгүл, үстүндө үйү жок, ал гана эмес, жакын туугандарында үрүп чыгаар ити жок байкуш болуп чыга келиши баарын көрүп турган элди ишендирген деле жок. Бирок алар бай эместигине мен ишенбейм да, байлар. Алардын баары эле байлар да негизи, депутат болгондун баары эле байлар. Тем более ошондой депутат болуп туруп, анан калп айтса, кудайдын алдында эле жооп берет. Баары эле билет эми, бар экенин айтып коет да. Депутаттардын декларация боюнча берген эмеси, маалыматы, менин оюмча, карапайым элди алдагандыгы. Мыйзам чыгаруучулардын эсинен чыкса да, элдин эсинде бар. Декларациядан кирешелерин жашыруу Жазык кодексинин 323-беренесине ылайык кылмыш болуп саналат. Депутаттардын санаксыз байлыктары жакындарынын атына жашырылганын жанында кошо жүргөн кесиптештери дагы айтып чыкты. Депутат Шайлообек Атазов байлыгын жашырган атка минерлерди жоопкерчиликке тартууну сунуштады. 5 айдан бери парламентте жок, мандат керек болгондо чыга калып туруп, сулуу чымчык болгондун кереги жок. Жашырган мүлктөр боюнча баарына кылмыш иши козголуп, мамлекеттин мыйзамдын алдында жооп бериш керек деп эсептейм. Мыйзамсыз байыгандар айыпка жыгылат же 2 жылга эркинен ажыратылат, ошондой эле 2 жыл мамлекеттик кызматта иштөөсүнө бөгөт коюлат. 40 жылдан ашуун жогорку окуу жайда салык темасында лекция окуган профессор Айылчы Сарыбаев коррупцияны жеңе алган, өнүккөн өлкөлөрдө декларацияны толтурбоо эң чоң күнөөлөрдүн бири катары каралаарын эскертет. Аларда бул оор кылмыш катары эсептелет. Эгер салык төлөбөсө, салык төлөөчү эң жакшы адам катары, салык төлөбөгөн эң душман катары эсептелет. Себеби салык төлөөдөн качкан жанагы Дамаска окшогон гостиницаларын каткан адамдар, булар мамлекеттин душманы катары, керек болсо атууга кетет. Мына ушундай. Ошон үчүн алар ошо декларацияны так аткарууга жетишкен. А бизде декларацияны канчалык жашырасың, канча тууганыңа жазасың, канчанын баарын журналисттер ачып берет, анын баары бир тыйынга. Декларация жемкорлуктун алдын алуу үчүн маанилүү кадамдардын бири. Атка минерлер аны канчалык жашырбасын, эл баарын көрүп турат жана өздөрү байлыгын ачыктабаган эл өкүлдөрүнүн үстүнөн текшерүү жүргүзүп, мыйзамсыз байыгандарды ачыктоону талап кылат. Мамлекет аркылуу байыганбы, мыйзамсыз жолдор менен байыганбы, реалдуу цифраны келтирип, элге аныктап чыгарып берсе, мен ойлоймун, мындай терс көрүнүштөр эми жок болуп кетпейт, азаят. Жашырганга эч кандай бир шылтоо жок да, себеби өзүнүн адал мээнети менен таап келген адам эч качан жашыра албайт. Анан көмүскөдө паракорлук менен, өзүнүн коррупциялык системасы менен таап келген инсандар, мурунку атка минерлер, тилекке каршы, ушинтип жашырынып келген. Өлкөдөгү коррупциянын деңгээли төрөлгөндө сүйүнчү пулдан баштап, көз жумганда бейиттен жер сатып алууга чейин коштойт. Эл аралык рейтингде Кыргызстан 2020-жылы 124-орунда болду. Деги эле 2005-жылдан бери ушул тегеректен чыга албай келет. Президент бул жагдайды өзгөртүү максатында антикоррупциялык кеңештин ишин жандантып, прокуратурага мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүүнү тапшырды. Колдонуудагы мыйзамдардын коррупцияга каршы аракеттенүү тартиби толук жөнгө салынбай, мамлекеттик органдардын, кызмат адамдарынын жоопкерчилиги так белгиленген эмес. Дал ошондуктан жемкорлорго каршы жүргүзгөн күрөшүбүз натыйжа бербей жатат. Башкы прокуратура коррупцияга каршы аракеттенүү жөнүндө мыйзамдын жаңы долбоорун иштеп чыгуу тапшырмасын алды. Биз өлкөдөгү жемкордукту жоюу саясатына зор маани берип, сөзсүз ишибиздин өтөсүнө чыгабыз. Өлкөнүн өнүгүүсүнө залакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Ошону менен бирге президенттин алдындагы Коррупцияга каршы күрөшүү кеңеши жанданып, системалуу түрдө күрөшүү жолун бийликке сунуштоо үчүн өткөн жумада жыйынга чогулду. Ага өлкөнүн баардык аймактарынан коррупция менен өз алдынча күрөшүп жүргөн укук коргоочу, жарандык активисттер дагы катышты. Караламан элдин катмарды өзү тарбиялабаса, коррупция жоюлбайт. Мына президенттин саясий эрки керек. Саясий эрк баштады, бизге, колубузга бүгүн көп рычагдарды берди. Мен Жогорку элдик көзөмөлдүн аппарат жетекчисимин республика боюнча. Биз чоң чоң иштерди жасайбыз. Ошо эл аралык коррупцияга каршы күрөш күнү биз ушундай демилге көтөрүп атабыз. Ар бирөөбүз коррупцияга каршы чыгабыз. Бир чоң фронт менен коррупцияны жеңгенге биринчи кадам, экинчи кадам, үчүнчү кадам таштайбыз. Кыргызстанда мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин саны 28 миңден ашат. Алардын айлыгына жыл сайын бюджеттен 48 миллиард сом кетет. Ал эми 120 депутаттын ар бирине эле жылына 3 миллиондун тегерегинде каражат карыкталып келген. Арасында чындап эле айлык менен жашаган эл өкүлдөрү, мамлекеттик кызматкерлер бар экендигин жокко чыгарбайбыз. Бирок депутаттык кол тийбестикти бизнесине пайдалангандарды ачыкка чыгаруу мезгилдин талабы. Жылдыз Капарова, Равшан Тойчиев, Темир Избасканов, Жетинчи канал, Бишкек.